Boşlandı. Bayrak var. Kampanya koy çek hatta çeksin o. Aynen kaç. Mantep bugün günümüz Hafata Kelime Köp'tün bir günü kalacaklarına 6 ay oldu. 6 ay içinde birlik kanda günlerdü, kanda gana şu olurdu, kanda gana çörnüpeyalardı ötüzdü. Yok ağıyla, yok sınbay. Elдің bir nemesi var. Akmata Keliyev'de boşaksın. Topta üstürde hiç kanda ayıplarından ama eğer de ayıp oturan olsa haliçi damlan yok oldu. 6 aydan beri ne oldu? Bir nemen tapkan yok. Vardır dokumentlerle. Yol keyişi iştegen işin qarap görsün. Pensionu fondda, sos fondda iştegenin qarap görsün. Налогыда bir de жетекçi men bilgenden. Manda çoğun nemeni özgürlükler alып деген жоқ. Vardır canından korku oşunda da ardı hiç. Bunda kıyın jigitlerdi, alaydı kıyın jigitleri. Topta üstürde biz boşaltışın talap kılabız. Hazır eme bayağı svet boyunca eme ne olsa şu olsun. Sebebi bulardagı bayağı eski adatınca jep toyana gen vurdum dep koyup жүгүнөлүгү дайлап чымынын даярлап каш киргенге даяр болуп турат. Коркуп турган жер жок. Элди күч бийликтер менен ошо кайраштырбасын. Мына азыр эле баягы 200ге жакын чамалуу спецназмаларын алып келди. Дагы жакшы элди эл менен күч бийлик органдарын кагыштырып, кайраштырып коюп отурат үйдө. Иштерин чукулуп нелат экен. Дагы кагышса экен, дагы бир нерсе болот экен депчи. Эртең чыкпасын. 2 жыл мурда ушул жерде болгондо учерде СПК партиясынын Исмаил Исакович камалганда кудду ушундай күнгө өскөр. Элге келген жалдырап. Анан эл колдоп койгула деп. Азыркы күндө эмне болот кайра? Мурунку баскан грабелдер басып атат. Жакында чекесине баягы жакшака таяк ойногон турат. Ону карабай мынантип кармап отурат. Бошотсун биздин инибизди, Акмат Келибековду. Токтосуздурду. Биз аны талап кылабыз алай эле. Акмат Эке боштондук. Boşlandık. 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 Yo, iyice silestem, iyice. Buna iyice silestem. Ha, aytarınız. Menin dagı bir uşul birliktegilerge talabım, ustanıptırmın. Mına uşul kızız gazdı Akmatbek men alıp işletem degeninden göre bastıq kılıp Akmatbekti kamap koyup 2 gündün içinde satıp ördele. Hazır oşto gaz yok. Elde svet yok. Sarı mene saat 8'de geçki 6'ga çayın svetli öçürüp koyup atıp oşto 2 aydan beri gaz yok. El ayağıya kıyımçılıkta. Tamoşniy Soyuzga gireriz dep birliktegilerдің бардығы çurkap жүрүшөt. El menen hiç kim el menen kengешкен жок. Элдин ою менен bölüşken hiç kim жок. Olordun maksatı eптеп Tamoşniy Soyuzga girip eldi oşo jaka alakсытып дагы жакырчылыкта жашатат. Эгерде биз Tamoşniy Soyuzga girsek, биздин bir чыптабыныбыз азыр 1000 сом болсо, Tamoşniy Soyuzga киргенден 4,5 миң сом болот. Bir эле минутка машинаңар $3,000 болсо, $16,000 болот. Ушуну эсептеп чыгаргыла. Биз Tamoşniy Soyuzga киргенге каршыбыз. Каршыбыз. Анан Акматбекти үй камагына бошотуп койсун. Эң чоң талабыбыз ошо. Үй камагына бошотулсун. Үй камагына эмес. Aynen bir altı. Үй камагына бошотулсун. Эгерде ушул кабарды чындап жеткире турган болсоңор, бардык элдин үнүн, сөздөрүн угузуп жеткиргиле. Жеткирбейт буларың, жеткире албайт. Жеткизет. Бул прессаларды азыр түшүнүп калды элди. Let's go.
Бийликтин өкүлдөрү эмне деп қан какшап элдин ыйын айтышка мажбур болуп атамын. Мына 6 айдан бери кычыраган чилдени пайлап туруп, элдин кулунун камаган, бейгүнөө камаган. Ошол мезгилден бери элдин ыйы жерге сиңип кетти. Бийлик бир да уккан жок. Азыркы бийлик эмне болуп калды? Аяктагы бир кутумдар топтолуп алып, баш көтөргөн 50 жылда жаралган Акматбек Келдибектүү адамдар 50 жылда жаралса бир жаралат. Кыргыз элин көтөрө турган 5 бала болсо ошонун биринчиси Акматбек Келдибектүү. Бийлик уктун элдин ыйын, алай эли көтөрүлгөндө жаман болот. Азыр дагы эл неме кылып турат, чыдап турат. Чыдамы акыркы немеси болуп калды элдин. Чыдамы кетти. Акматбек Келдибековго боштондук. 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 Текебаев 20 жылдан бeri элге эмне кызмат кылып койду? Бирин-бирин кайраштырып, бирин-бирин неме кылып баш көтөргөн балдар жок кылгандан башка колунан эч нерсе келген жок. Одан караганда үйдө катында барып койсоң жакшы билет. Көрүнгөн президенттин башына эйлентип ушунбазга сен жашап, элди жакырчылыкка тыккан Текебаев жок болсун. Ağrı dolgunlar, marketler. Şurasını tutmaz. Yanında böyle çekimimizde. Köşet etme adam kaçacak. Ben de takip edeyim. Şimdi Allah ettim. Merak etme. Şunca adam gelsin. Siz söyleyiz bakayım. Mektan daha gele. Buramda sattı düştü. Aeroportu satıştı. Hem iki variantda tütünü alıştı. Koyar bey, sürekli koyar. Kımbatlat koyar bey. Hem maksatım diyeyim. Ne sebepten koyar bey? Prezidentlik sayılığını tinç ötkörüp alıştı. Su ödüldü mü? Prezident Akmатбек келди. Ошол президенттикке талапкер болот деген максатта Атамбаев ошондой ипластик жолго барып атат. Текебаев, Нарымбаев кетсин биринчиден. Салянова кетсин. Ушул экөөнүн кылган иштери бар. Ben birine lafım ben budaydan korkuyorum. Bizge azır uşuncha tursak dagы бийликтен бир дагы адам келип элдин акыбалынан кабар алган жок. Кайра милиция кызматкерлери менен элди кайраштырып элдин акыбалын эл менен милиция кызматкерлерин кайраштырып ошол жерге 10 машина менен омондорду алып келип түшүрүп койду. Азыр омондор кеттиби жокпу, бирок анал жерден нары кетишкен, бирок ал жерде жайсыз камактанганга мына Гагариндеги үйлөрдө камактанып атышат. Кетишелек турушат. Эл бийлик менен Эми мынандай, бизде Абайдын депутаттары ушул жерде шайлагандар келсин деп тур. Бизде Афганистанга теңебесин. Alay kozgolmasın, alay kozgolsa sen alay. Öyle biraz. биздин негизги талабыбыз Акматбек Келдибектүү боштондукка чыгарып коюш. Үй камагынан чыккандан кийин өзү каалагандай жооп берет. Бир дагы 6 айдан бери 6 жолу да сурак болгон жок. Телевидениядан каалагандай жаманатты кылып жамандап атат. Бирок бир дагы өзүнүн күнөөсү жок экенин эл билет. Бул жерде атайын Акматбекке саясий куугунтук. Буну Акматбекти ушундай акыбалга алып келген Атамбаев, Текебаев, Айда Салянова. İşten geçsin uşular. Ben işten geçsin der talap kılar.
Ahmetbek özü çıkıp çoğuldu. Uşunca yeldin bardığı. Uşunca yeldin bardığı Ahmetbek'in ağ ekenin bilip. Rısıka karamay, uşunday camdırga karamay. Ahmetbek'i çıkarıp versin diye talap koyu uşul joldu tosup durağız. Birlikten bir tane kavar gelgen yok. Eğer de Ahmetbek'i çıkarıp vermese biz bir ayla posodağı, bir yılda posodağı uşul yerde durağız. Bizim salağımız Ya çoğul Erdoğan. Bulardan maksat o çok.